Саламатсыздарбы, урматтуу дыйкандар, кукуруза сүйүүчүлөр! Биз азыр Ысык Көл областынын Түп районунда, Ой Тал айылында турабыз. Бияка мына Лимагрейн 431479 деген гибриди себилген. Өзүңүздөр көргөндөй, бул бияка аябай жакшы жыйынтык бериптир. Эгер бийиктигин ала турган болсок, мынакей, могу 4 метрге чукул бар экен, 3,5 метрден точно ашып, 4 метрдей болот окшойт. Мынакей, высотасы, мен колум менен көргөзүп турсам, ушундай экен. Бул жерде стабильно экиден початок алган экен. Бул площадьтин аянты 1 гектар, экиден, анан кээ бирлеринде үчтөн дагы початоктор бар экен. Бул азыр чабылганга дагы эрте, бир 2 жумадан кийин буюрса жетилип калат. Сентябрь, 2 жума эмес, 2 жумадан да көбүрөөк, сентябрдын бир 15тери менен чабылат болуш керек бул поле. Ага чейин дагы початоктары чоңоюп, жакшы жыйынтык берет го деп ойлойбуз да. Бул полянын чабылгандан кийин дагы 1 гектардан канча бергенин буюрса маалым беребиз, маалымат беребиз.